Эми урматтуу угарман, дагы бир ушундай ири таасирге ээ болгон субмаданият тууралуу кеп кылсак, бул жаштар субмаданияты ошо Улуу Британияда пайда болгон. Ошол эле убакта бул субмаданият өз кезегинде ошол биз жана жогоруда кеп калган ошо байкерлердин, башкача айтканда рокерлердин дагы ири мындай таасирине дуушар болуп, айрым маданий элементтерди ошол субмаданияттан көчүрүп алышкан десек болот да. Муну биз тедди бойстор же болбосо теддистер деп атайбыз бул субмаданияттын өкүлдөрүн. Булардын калыптануу мезгили ошо 50-жылдарга туура келет. 50-жылдардын аягында булар өзүнүн өнүгүшүнүн деп айтсак болот, өзүнүн өнүгүшүнүн таасиринин баягы апогейине жетишкен. Анан бара бара кайра басаңдап, өзүнүн өзгөчөлүгүн жоготуп, мындайча айтканда башка субмаданияттарга ассимиляцияланып кеткен десек болот. Ошондой эле ушул тедди бойстор өз кезегинде ич ара дагы бөлүнүп жарылып, өз кезегинде бир катар жаңы субмаданияттарга кыртыш болуп берген десек болот. Мисалы, моддор, анан моддордон хард моддор. Ал эми хард моддордон 70-жылдарда скинхеддер келип чыгат. Эми ал бул субмаданияттар тууралуу биз азыр алдыда сөз кылабыз. Эми ушул тедди бойстор тууралуу кененирээк кеп кылып, булардын ушул маданий өзгөчөлүктөрүнө токтоло кетсек. Эми бул тедди бойстор, теддистер бул аталыш каяктан келип чыгат? Ушул терминдин илимий этимологиясына кайрыла турган болсок, анда булардын кийинүү стили булардын аталышын аныктаган десек болот да. Булардын кийинүү стилинде ушу жүрүм турум стандарттарында, деги эле жашоого көз караш, дүйнө таанымында ушул Улуу Британияда Эдуард жетинчинин доорунда орун алган маданий элементтер чагылдырылат экен да. Мына ошондуктан Эдуардты мындай жаргондук стилде тедди деп атап, ошонун негизинде бул тедди бойстор, тедди балдары. Анан кыскартып эле баягы кийин күнүмдүк лексикондо теддис деген ат көбүрөөк сиңип кеткен. Ошондуктан буларды биз илимий адабияттарда тедди бойстор менен катар эле теддис деген атты жолуктурушубуз мүмкүн. Эми булардын социалдык базасын кимдер түзгөн? Булардын социалдык базасын ошол экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки жакырланып кеткен катмарлардын балдар кыздары түзгөн десек болот да. Бирок ошол эле убакта бул Улуу Британиянын коомунда мындай эки багыттуу мындай бир процесстер орун алган десек болот. Бир жагынан Британиянын коомунда мындай жакырдануу келип чыкса, экинчи жагынан экономикалык өсүш дагы байкалган. Ошондой эле ошол убакта алгачкылардан болуп ушул англиялык илимий дискурста, анан деги эле күнүмдүк лексикондо дагы тинейджер деген түшүнүк пайда болот. Же болбосо өспүрүмдөр, булар тинейджер башында ошо тинейджер деген түшүнүктүн алдында негизинен мындай кароосуз калган балдарды түшүнүп келишкен. Андан бара бара азыркы заманда болсо эми биз тинейджер деп негизинен өспүрүм баланы түшүнүп кетебиз. Мындай бир кандайдыр бир негативдүү бул бир өңүткө ээ эмес, өң түскө ээ эмес. Ал эми ошол убакта тагыраак айтканда ошо 50-жылдарда тинейджер бул кароосуз калгандар. Ата энеси керелин кечке жумушта, ошонун негизинде баягы кароосуз калган, өзү менен өзү калган балдарды тинейджер деп атоо көбүрөөк ошол убактарга мүнөздүү болгон да. Эми бул тедди бойстордун субмаданият катары өзгөчөлүгү эмнеде? Булардын негизги музыкасы катары, мисалы, блюз, кантри, рок-н-ролл, булар кайрадан эле ошол Америка Кошмо Штаттарынын таасири астында калыптанган бул музыкалык артыкчылыктары. Мына ушул дал ушул стилдерге артыкчылык берүү, биз жогоруда айткан ошол мезгилде ушул 50-жылдардан өзүнүн күчтүү өнүгүү, күчтүү таасирге, өнүгүүгө ээ болгон ушул байкерлер, рокерлердин субмаданиятынын таасири астында ушул музыкалык
симпатиялары пайда болгон десек болот да. Ошондой эле бул британиялык жаштарга америкалыктар жана ковбой стили таасир берген. Ушу чачынын жасалгасы, кийиминдеги айрым элементтер, ошондой эле джинсы, бирок дароо эле белгилей кетишибиз керек, бул Тедди Бойстордо джинсы көбүрөөк тарай элек мезгил. Бул ушул Тедди Бойстордон кийин өсүп чыккан, ушулардын кыртышынан өсүп чыккан моддорго көбүрөөк мүнөздүү да бул джинсы кийүү. Анан булар шымдары эмнеси менен айырмаланган, кийген шымдары мындай ичкелиги менен, мындай чыптап тургандыгы менен, ошондой эле булардын жүрүм турумундагы абдан агрессивдүүлүк байкалган. Булар ар кандай хулигандык кыймыл аракеттерге барып, ушул кылмыштуу топторго аралашып, ошо кылмыштуулук статистикасында да ушул Тедди Бойстун өкүлдөрү көбүрөөк катталган экен да. Бул илимий жактан белгиленген факт деп, тарыхый факт деп койсок болот. Анан бул Тедди Бойс субмаданиятын дагы өзгөчөлөнүп турган эмне? Мен жана башында белгилеп өтпөдүм, ушул британиялык коомдо 50-жылдары эки жактуу бир процесс күч алган депчи. Бир жагынан коомдо жакырдануу, экинчи жагынан бир экономикалык өсүш. Ушул жаңы калыптанып келаткан Британиядагы ортоңку класстын, жаса бай катмардын балдарын биз азыр аларды мындай алтын жаштар деп атап жүрбөйбүзбү? Ушул алтын жаштарды, жаса байлардын балдарын жүрүм турумун, кийинүү стилин ушу тууроо максатында ушу кедей катмарлардын балдары ушул Тедди Бойс деген субмаданияттын социалдык базасын түзгөн десек болот да. Андан кийин бул Тедди Бойстор бара-бара ушул байкерлердин таасирине көбүрөөк душар болуп, мисалы ошол эле кийген тышкы курткасынан да байкасак болот, ошондой эле шымдар, булгаары шымдар. Анан музыкалык стили бара-бара ошо рок-н-ролл басымдуулук кыла баштайт музыкалык стилде. Ал эми ошол убакта эң эле популярдуу музыкант болгон ошо Элвис Преслинин музыкасы, рок-н-роллу, мындайча айтканда, ошо Тедди Бойстордун музыкалык философиясынын өзөгүн түзүп калды десек болот да. Ошондой эле буларды башкалардан өзгөчөлөнүп турган ошо чачы жасалгасы, дароо эле көзгө урунган бир маданий элемент деп койсок болот, атрибутика. Ушул Тедди Бойстордун кыртышынан дагы бир ири субмаданият өсүп чыкты. Бул дагы британиялык субмаданият. Буларды биз моддор деп атайбыз. Мод бул модернизм жаса модизм деген англис сөздөрүнө бул жаңыча, жаңылык, жаңы дегенди түшүндүрөт. Бул моддордун социалдык базасы Тедди Бойстордон айырмаланып, ортоңку катмардагы, башкача айтканда байгер жашаган адамдардын балдарынан турат да. Демек, булардын материалдык мүмкүнчүлүктөрү, ошо андан тышкары социо маданий мүмкүнчүлүктөр албетте Тедди Бойсторго караганда алда канча кеңири болгон. Булар өздөрүнө мүмкүнчүлүк бере алган модалуу кийимдерди кийгенге, ошондой эле өзүнүн бош убактысын абдан мазмундуу өткөргөнгө, деги эле өздөрү каалаган иштер менен алек болгонго булардын мүмкүнчүлүктөрү албетте көбүрөөк болгон. Ошондуктан социо маданий компоненти жагынан алганда албетте моддордун субмаданияты Тедди Бойсторго караганда алда канча бай десек болот да. Моддор булар ушунчалык өзүнүн субмаданиятына абдан көңүл бургандыктан булар керек болчосо өздөрүнүн кийинүү стилиндеги эрежелерди иштеп чыгышкан. Маселен, тышкы костюмдун жеңинин узундугу, көйнөктүн жеңинин узундугу кандай болуш керек, шымдын бак элеги канча сантиметр, канча дюйм болуш керек, мисалы туфлиге канча дюйм жетпей туруш керек. Ошондой эле буларды айырмалап турган дагы бир өзгөчөлүк бул ак байпак. Булар так ак байпак кийип жүрүшкөн. Анан булардын дүйнөлүк маданиятка деп коелу, дүйнөлүк фэшн маданиятына, ушул мода индустриясына кошкон салымы катары, мисалы айрым азыркы социологдор, юнологдор булардын casual стилинин келип чыгышы, ошондой эле унисекс
стилинин келип чыгышы ушул моддорго байланыштуу деген ой пикирди да айтып жүрүшөт да. Буга кандайдыр бир деңгээлде кошулсак болот. Анан булардын жүрүм турумунда эми бул байгатмардын өкүлдөрү болгондуктан, байгатмардын балдары болгондуктан булардын жүрүм турумуна гедонизм мүнөздүү болгон да. Башкача айтканда мындай жыргалчылыкка умтулуу, мындай жыргалчылык тигил же бул нерседен мындай жыргалчылык алуу, жыргап жашоо, бош убактысын каалагандай өткөрүү, ошол убакта дене жыргалчылыгы, жан дүйнө жыргалчылыгы, мына бул моддордун негизги баалуулуктарынын бири болгон десек болот да. Анан ошондой эле моддор дагы өз кезегинде америкалык байкерлердин таасирин алган десек болот да. Биз эмнеден байкасак болот? Негизги таасирди биз булардын транспорт каражатынан. Булар дагы бул субмаданиятты дагы айырмалап турган дагы бир маданий атрибутика бул транспорт каражаты. Бирок байкерлерден айырмаланып, булардын негизги транспорт каражаты мотороллерлер болгон. Мопед деп коебуз, алар мотороллер же скутер деп коебуз. Жаса бул жеңил мотоциклдар, эки дөңгөлөк транспорт каражаты. Эреже катары булардын сүйгөн мотороллер бул италиялык өндүрүүчүлөрдүн белгилүү модели Vespa деген модели болгон. Дагы бир кызыктуу тарыхый факты белгилей кетсек болот да, бул жерден угарман. Эмне себептен ошо британиялык моддор мисалы америкалык байкерлерди жана оор мотоциклдерди тепкен эмес? Муну аныктаган бир себепти белгилей кетсек болот да. Көп себептердин ичинде бир негизги себепти бул ошол убактагы Британиядагы ушу мунай зат кризиси деп койсок болот да, мунай заттын жетишсиздиги. Ушул мунай заттар талон менен берилгендиктен көпчүлүгү мындай оор транспорт каражаттарын сатып алууга мүмкүнчүлүк өздөрүнө кандай десе мүмкүнчүлүк жол бере алган эмес. Ооба, бул моддор бул ортоңку катмардын, жаңы калыптанып келаткан бай катмардын балдары болгон менен булар албетте жанагы кризиске байланыштуу транспортко жанакындай мисалы майды көп иче турган, мындайча айтканда транспортты колдонууга, пайдаланууга өзүнө жол бере алган эмес. Мына ушул себептенби айтор мотороллер булар негизги транспорт каражаттарына айланды. Анан булардын дагы бир башка бардык эле субмаданияттарга мүнөздүү дагы бир өзгөчөлүгү бул ошо өздөрүнүн тышкы баягы жалпы жонунан деги эле жашоо стили, анан тышкы келбети, тышкы атрибутикалары менен, жүрүм туруму менен, керек болсо ошо биз жана жогоруда белгилеген транспорт каражатынын тышкы көрүнүшү менен дагы башка курчап турган чөйрөнү, курчап турган адамдарды мындай эпатаж кылуу, таң калтыруу да буларга мүнөздүү болгону. Мисалы булар өздөрүнүн транспортун башкалардан айырмалап туруш үчүн кайдимки эки күзгүнүн ортосунда бир нече, айрымда 10-дон 20-дан күзгүнү тагып алып жүрүшкөн. Мына бул дагы булардын бир маданий бир буларды өзгөчөлөп турган маданий атрибутика деп койсок болот да. Анан эң кызыктуусу бул объективдүү тарыхый шарттарга байланыштуу. Ушу 60-жылдары бул моддордун кыймылы бара-бара баягы басаңдай баштайт. Булардын таасири популярдуулугу жаштар арасында басаңдай баштайт. Ошол убакта бул субмаданият мындай кризистик абалга дуушар болуп, ичара бөлүнө баштайт. Айрым бөлүгү ошол убакта күч алып келаткан хиппи маданиятынын катарына кошулуп кетет. Ал эми айрым субмаданияттар ушул субмаданияттын кыртышынан өсүп чыгып өз алдынча кийин субмаданият түзүп калат. Биз аны хард моддор деп атайбыз. Хард моддор буларга бул моддорго караганда көбүрөөк агрессивдүү жүрүм турум мүнөздүү болгон. Анан эң кызыктуусу ушу хард моддордон бара-бара жүрүп отуруп 70-жылдары скинхеддер келип чыгат. Скинхед деген жаңы жаштардын субмаданияттары калыптанат. Биз бул тууралуу азыр алдыда сөз кылабыз. Эми ушул 60-жылдары биз эгерде глобалдык масштабта карай турган болсок, 60-жылдары калыптанган андан кийинки ондогон жылдарга тарыхый перспективага ошол жаштардын субмаданияттарынын өнүгүү, мындайча айтканда сценарийин аныктаган негизги окуялар Улуу Британияда эмес, Америка Кошмо Штаттарында орун алган десек болот да. Демек, ошол 20 жылдын ичиндеги глобалдык таасирге ээ болгон
субмаданияттар мекени бул Америка Кошмо Штаттары. Муну эмне үчүн мындай тарыхый акыбал түзүлдү? Муну түшүндүргөн, муну аныктаган бир катар объективдүү себептер бар да, биз алардын катарына төмөнкүлөрдү киргизсек болот. Маселен, Америка Кошмо Штаттары экинчи дүйнөлүк согуштан кийин баягы ага чейин болсо оор кризистик, экономикалык кризистик акыбалда турганына карабастан, экинчи дүйнөлүк согуштан кийин абдан ири темптер менен экономикасы өнүүгө жетишкен. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийин Америка Кошмо Штаттарында демографиялык бум келип чыккан. Мындайча айтканда, төрөлүүнүн суммардык коэффициенти болуп көрбөгөндөй өскөн. Муну демографтар ошондой эле, биз социологияда да муну бир термин менен атап жүрөбүз, беби бум деп. Ушул беби бум ушул америкалык коомдун демографиялык курамындагы жаштардын эбегейс, ушу жаштар катмарын эбегейс өсүп кетишине өбөлгө түскөн десек болот да. Мисалы, айрым статистикалык маалыматтарга караганда, ушул 64-жылдары жылдары Америка Кошмо Штаттарында 17 жаштагылар, 17 жаштагылар калктын дээрлик жарымына жакынын, 40%дан көбүн түзгөн экен. Демек, бул демографиялык объективдүү шарттагы ушул субмаданияттардын дал ушул Америка Кошмо Штаттарында башка коомдорго, башка мамлекеттерге салыштырмалуу мындай көбүрөөк өсүп өнүгүшүнө шарт түзгөн деп атасак болот да. Ошондой эле ушул 60-жылдары Америка Кошмо Штаттарында эле эмес, деги эле жалпы глобалдык алкакта алып караганда дагы студенттердин санынын өсүшүн байкасак болот да. Мисалы, европалык мамлекеттерде да студенттердин саны өсүп, студенттер мындай өз алдынча социалдык катмар катары калыптана баштаган. Ал эми Америка Кошмо Штаттарында болуп көрбөгөндөй өскөн студенттердин саны. Маселен, ошол 60-жылдары Америка Кошмо Штаттарында студенттердин саны 5 миллионду түзгөн экен. Ошол убакта биз азыр социологияда керектөөчү коом деген термин менен атап жүргөн коомдун жаңы өнүгүү фазасы келип чыккан. Тагыраак айтканда, баягы модернисттик коомдор постмодернисттик фазага өтө баштаган. Биз аны керектөөчү коом деп атап жүрөбүз. Демек, мына ушул коомдун жаңы түзүлүшү келип чыккан. Ал эми бул керектөөчү коомго мүнөздүү болгон жанакы гедонизм көрүнүштөрү дагы ушул жаштардын субмаданияттарын келип чыгышына өбөлгө түскөн бир объективдүү фактор деп койсок болот. Ошондой эле ушу Америка Кошмо Штаттарында башка коомдорго салыштырмалуу жанакы ортоңку класс абдан ири темптер менен калыптанган. Ошондой эле башка коомдорго салыштырганда ортоңку класс эң эле ири катмарга айланып калган да. Мына ошол ортоңку класстын келип чыгышы өз кезегинде биз буга чейинки лекциялардын алкагында карап өткөн социалдык балалык дегенди пайда кылды. Же болбосо жаштар ата энесинин көп узак мезгилге чейин ата энесинин багуусунда болуп, бул өз кезегинде жаштар өзүнүн бош убактысын өздөрү үчүн пайдаланышына өбөлгө түзүлгөн да. Бул өз кезегинде субмаданияттардын келип чыгышына түрткү берген бир шарт болгон. Мына ушул объективдүү себептердин негизинде биз ушу 20-жылдагы глобалдык таасирге ээ болгон субмаданияттар деги эле жалпы эле жаштар субмаданияттар мекени катары ушу Америка Кошмо Штаттарын белгилеп атканыбыз бекеринен эмес.